жасалға лос алты. Атау айтқанда, жаңы жылдық же Рождество дарағы өз башатын 15-ші ғылымды алған. Бірінші рет бұл салт Германияда пайда болған. Андан жарым ғылымдан кейін Европа жана Америка үлкілеріне келген. Орусияда болсо, жаңы жылға балатыны қоздуыны. Өзінің немец досторының үйінде Рождество учурунда алма жана момпосуйлар менен қоздолып тұрған таң қалыштуу дарақты көргөндөн соң Петр бірінші алып келген жана ал жаңы жылда алдыға озып кеткен Европадағыдай майрамдоо тууралуу жарлыққа қол койгон. Чоң жана уна жүрүүчү көчөлөрдө таанымал адамдар, руханий жана адамдык даражага ээлер дарбазасынын алдына атайлап карагай жана арча дарактарынан кооздоолорду орнотушсун. Петр каза болгондон кийин жарлык тууралуу унутуп калышат. Болгону бир кылымдан кийин гана балаты Орусиядагы жана мурдагы Советтер Союзунун өлкөлөрүндө кеңири тараган жаңы жылдык өз белгиге айланган. Алгач аны илгеркидей кылып момпосуй, таттуулар жана жемиштер менен кооздошкон. Кийинчерээк тигил же бул доорду чагылдырган оюнчуктар пайда болгон. Сурнай менен пионерлер, аскер тапанчалары, оюнчук автоунаалар же дирижабльдар, орок жана балкасы менен карчалар. Андан кийин космонавтар, жан дооштор, орус жомок каармандары. Азыркы учурда болсо, балатыны гана эмес, бүтүндөй интерьерди, имарат маңдайларын, көчөлөрдү кооздоо салты такыр башка өңүттөө жана башка деңгээлде. Башкы кышкы майрамдын олуттуу балаты шарлары, жумок каармандарынын фигуралары, жасалма белектер, жаркылдаган жылтырактар жана башка майрамдык өз белгилер бүтүндөй дүйнө жүзү боюнча жаңы жыл алдындагы шаар архитектурасынын ажырагыс бөлүгүнө айланган. Алдагы жакшы көңүл, майрамдык маанай үчүн жасалат. Чөйрөнү даярдап чыгуу үчүн адамдар жаңы жыл же Рождество алдындагы майрамдык атмосферага чөмүлүп кириши таризинде. Ал албетте жардам берет. Анан албетте эгерде башкы көчөлөр, имараттар тууралуу айта турган болсок, алар эмнеге кооздолот деп, анда биринчи кезекте алар кооздолушу керек болгон кандайдыр бир шаардык ратушалар, административдик имараттар болбосо, ага кошумча катары, биринчи кезекте анда соода сатык имараттары, алар соода борборлору, тыккан кафе жана ресторандар, алдагы чакыруу жана мына биз келгиле, киргиле, силерди майрамдык жомок чөйрөсү күтүп турат деген сыяктуу ыкма. Алматы Казакстандын ири шаарларынын бири. Ал жакта жаңы жылдык жасалгалоого олуттуу жоопкерчилик, тапкырчтык, чоң изденүү менен карашат. Бирок ошол эле учурда аша чабууга жол берилбейт. Бул жылы мегаполисти кооздоо үчүн бирдиктүү стиль иштелип чыккан. Жаркылдап турган жылуу сары ага ылайык негизги көчөлөрдү, аянттарды, административдик жана соода имараттарын жана шаар архитектурасынын башка объекттерин кооздоп жатышат. Алматы шаарынын дизайн кодун түзүү боюнча жигердүү иштер жүргүзүлүп жатат. Башкача айтканда бардык жарнак тактаалары, кандайдыр бир көлөмдүү жазуулар бирдиктүү белгилерге келтирилип жатат. Ушул сыяктуу эле декоративдик жасалгалоонун буга тариздеилишине дагы белгилүү бир дизайнерлик кодду иштеп чыгуу керек. Дарактарды жанма жылтырактар жана карчалар менен кооздошту. Шамчырак карагайларын кронштейнчен асма шамдар менен кооздошсо, мегаполистин башка артерияларынын көпүрөлөрүндө майрамдык неондук билбордторду орнотушкан. Жөө жүргүнчү көчөлөрү жана жолдо үстүнө жалтырап күйүп турган миллион шамчырактар менен бастырма орнотушкан. Жөө адамдар өтмөгүндө балаты бутактары жана жанма жылтырактар менен кооздолгон аркалар пайда болгон. Сейилбак жана аллеялар аймактары боюнча олуттуу балаты шарлары менен белектер чачылып жаткандай. Везде сейчас, потому что, ну, и в каких-то визуальных образах, в шрифтах, если вы увидите. Азыркы учурда бардык жерде жөнөкөйлүк трендте турат жана кандайдыр бир визуалдуу образдарда, тамгаларда дагы ошондой болгон кара нерселерден элдер тажашкан. Чындыгында көздөрүң чарчап кетет. Ал визуалдык антимаданият. Түстөрдү акталуусуз аралаштырууга болбойт. Эгерде ал кандайдыр бир концепт болбосо, түстөр аралашуусун уюштурууга болбойт. Динамика менен абдан кылдат болуу керек. Мен ашыкча кооздоп жибергенге караганда
токтоолук, жүнөкөйлүк үчүн мен. Переукрашательство, да. Архитектура объекттеринин маңдайларыдагы имараттын айрым элементтерине жарык берүүнүн артынан башкача түстү кабыл алышкан. Баса дал ушол жарык берүү тариздөөсүнө майрамдар алдында гана эмес, курулуш баскычы учурунда дагы олуттуу көңүл бурулуп келет. Архитектурада курулуп жаткан имараттардын түнкү жарык берип туруусун ар дайым көрөсүң жана белгилеп турушу керек деп эсептелет. Эгерде мындай карай турган болсок, архитекторлор майрамбы, Норозбу, Рождествобу же болбосо дагы кандайдыр бир саамалыкпы, ага карабастан башынан эле татыктуу, түнкү мыкты жарык берүүнү ойлонуштурушу керек. Алар кандайдыр бир келишимдүү, кандайдыр кызыктуу нерселерди жана архитектуралык чечимдерди баса белгилеп тургудай кылып. Кышкы шаардын архитектурасынын дагы бир өзгөчөлүгү Сейил бактар аймагындагы күнү-түнү иштеген ачык муз аянтчаларынын орун алышы. Ал курулмаларга жакын жайгашкан жашыл дарактарды дагы жылтырактар менен кооздошкон. Аллеяларда декоративдик скульптуралар пайда болгон. Шаардын башкы балатысын салтка ылайык эле Нурсултан аянтында орнотушкан. Ошол жакта эле башкы сахнада орун алган. Майрамдын ушул сыяктуу аралчаларын мегаполистин бардык 8 району кооздоп чыккан. Негизги архитектуралык объекттер, шаардык жана райондук акимияттар, имараттар, республика сарайы, спорт объекттери жана соода көңүл ачуу борборлору, театрлар жана башка көрүнүктүү жайлар сыяктуулар дагы жаңы жылга карата жарашыкталган. Алар шаар жашоочуларынын өздөрү сыяктуу эле туристтердин дагы көңүлүн алып турат. Ал албетте тарыхый имараттар. Эгерде карай турган болсок, Рождество жасалгалары менен кооздолгон болсо, ал ансыз деле кызыктуу көрүнөт. Анткени ар дайым кандайдыр бир өзгөчөлүк, кириш топ, терезелер кооздолуп тартылып чыгат же аларда кандайдыр бир белгилүү жарык берүү пайда болот. Шаарды кооздоо үчүн жүздөгөн адистер тартылган. Алар декораторлор, өндүрүш альпинисттери, жарык техниктери, инженерлер, электриктер, монтаждык кран операторлору жана башкалар. Иш алып баруу мезгил ичинде алар болжол менен 300 чакырым жанма жалтырак жана иллюминацияларды илип чыгышкан. Кооздоонун миңге чукул ар кыл элементтерин орнотушкан. Мындай дыкаттык иш дээрлик күнү-түнү ишке ашырылган. Минус 10 градусов 15. Негизги таталдык минус 10, 15-20 градуста иш алып барганыбызда. Кээде кыска мөөнөттөр болуп калат. Ошондо жасалгалоону түнкүсүн кылса болот. Мисалга алсак, бир объектке ишемби, жекшемби күнү гана, же болбосо кечки 8:00 кийин иштеш керек. Кечки 8:00 кийин температура кескин сууктап кетет. Туман, тайгалак, өндүрүш альпинисттери иштешет. Ал адамдын өмүрү үчүн абдан кооптуу. Бардыгы абдан жай жүрөт. Аба ырайы шарттарынан көп нерсе көз каранды. Биз жаан жаап жатканда дагы, кар жаап жатканда дагы иштеген учурлар болот. Мындай кыйынчылыктар дал аба ырайы шарттарында болот. Такие вот сложности бывают именно с погодными условиями. Шаар башкармалыгы менен ири шаркак ишкерлер дагы кооздоо боюнча иш алып барышат. Өзгөчө көңүлдүү соода көңүл ачуу борборлору буруп турат. Алар майрам мезгилдеринде абдан чоң таттуу үйлөргө окшош калат. Өзүнүн көрүнүшү менен көрүүчүлөрдүн санын да көбөйтүп келет. Бул молду кооздоп чыгуу үчүн Америка жаңы жыл стили тандалган. Имаратты ичинен сыяктуу эле сыртынан дагы кооздоп турган миллиондогон шамдар, олуттуу балаталар, бугулар, жасалма белектер жана кучакка батпаган балаты шарлары. Ушул декорациялардын бардыгы жасалмага окшобогон суктанууну жаратып турат. Дал Америка жаңы жылы бизде кинематография менен, үйдө жалгыз тасмасы менен эске түшөт. Ал жактан биз ошол Крисмасты Нью-Йорктогу ошол Сейил бакты көрүп турабыз жана туңгуюбузда ошол жака баргыбыз келет. Бирок аны бардыгы эле аткара албагандыктан биз ошол Сейил бак ушул жерде болсун деп чечтик. Андан адам дагы жакшы эмоцияларды алаттыр. Анткени алар өз өлкөсүндө, өз шаарында турушат жана ошондой майрамдык маанайга сүңгүп кирүү мүмкүнчүлүктөрү бар. Башкы инсталляция атриумда орун алган. Чоң Аяз ата өзүнүн артынан кем калышпаган балатыны алып келе жатат. Ал балатыдан абада калкып калган сыяктуу чубурган белектер менен оюнчуктар сүйрөлүп келет. Топтун негизги демилгеси бул жомок каарманы. СКБ имаратына учуртмасы аркылуу кирип келгендей болгон көрүнүштү бергенинде,
Анандағы сыйқыр ұшқындары сияқтуы ар тарапқа балаты белектері менен ойыншықтарын чачып салғанында. Бірок анын бардығы ошол биринчи көзқараштан алғанда, абада қалқып тұрған көрінішті жасап шығу үчін техниктердің бүтіндөй тоуынын бір нече күндік мейнетін алған. Технического проекта, естественно, нужна была команда. Это начиналось все с проектирования. Мындай татал техникалық долборды жүзөгө ашыру үчүн команда керек болгон. Бардыгы ишти долборлоодон башталган. Ага ушунун бардыгы илинип чыгат. Албетте тажрыйбалуу альпинисттер тобу ишке тартылган. Алар дагы бул борбор менен бир нече жылдар аралыгында иштешип келе жатат. Башкача айтканда, алар техникалык жана технологиялык абалды билишет. Анан балатыны көтөрүү учурунда ал конструкциясы менен 800 килограммдык салмакталат. Дээрлик бир тоннага чукул. 12 адам ишке тартылган. Албетте анын бардыгы белгилүү бир механизмдер аркылуу көтөрүлгөн. Бирок негизинен кол менен. Соода көңүл ачуу борборунун кире беришинде 14 метрлик сөңгөктүү балаты орун алган. Өзүнүн дизайны боюнча нукура зайыли карагайына жакындаштырылган. Кооздуктарынын жанма оттору гана алдагы бизге Америка стилине баш багууну сунуштап тургандай. Түбүндө болсо молдун имаратынын ичиндеги окшош болгон белектердин жана оюнчуктардын топтому жатат. Бул жаңы жылдык сулуулук келген адамдардын көз жоосун алып турат. Ал эми анын көрүнүшүндө сүрөткө түшүү бардык белгилүү социалдык тармак түрмөктөрүн толтуруп салган. Кире берген эшик үстүндө жаңы жылдык кооздоо ураны болгон жазуу орнотулган. Алдагы асманда калкып тургандай. Бирок ошол учуп турган тамгалардын артында металл түзүмү мыкты кынапталып турат. Албетте ал конструкция анчалык олдоксон болбош керек. Жана маңдайы абдан ийкемдүү, айнектен болгондуктан көрүнүп турушу керек. Анан дагы биз түтүктөр бириккен жерлерин төмөнкү чекте кыскарттык. Башкача айтканда тирегин түз кылдык. Ал кандайдыр бир катыра кармап турган сыяктуу болсун деп. Декорацияларды жана көтөрүлүп турган конструкцияларды даярдоого 2 ай кеткен. Анан аларды орнотууга дагы 2 жума талап кылынган. Ал эми ошол дизайнды жарым жыл аралыгында иштеп чыгышкан. Бирок кесипкөйлөр белгилеп кеткендей, айрым учурда мындай жасалганы жасап чыгууга бир жылда талап кылынышы мүмкүн. Анткени тапкычтар тобу үчүн жумуш бул жерде жетиштүү. Жүрүм демилгеден ишке ашырууга чейин 6 факторго бөлүнөт. Бул демилге, мээ чабуулу, эскиздерди иштеп чыгуу, аларды бекитүү, техникалык документацияны иштеп чыгуу жана жүзөгө ашыруу. Бул жерде сүрөтчүлөр дагы, дизайнерлер дагы, архитекторлор дагы иш алып барышат. Техникалык кызмат, маркетинг бөлүмү үчүн дагы жумуш көп болот. Тагыраагы бул соцтармактар, алдыга жылдыруу менен иш алып барган адамдар. Бул чоң механизм. Анда мына ушундай болгон майда механизмдер бар. Аларсыз ушундай долборлорду түзүп чыгуу мүмкүн эмес. Ал эми соода комплекси болсо архитектуранын чүйгүн формалары менен сунушталган. Кайра жаралуу, олуттуу көрүнүш жана барандуу түркүктөрү менен классикалык Тоскан хан сарайын угунда. Ошондуктан комплексти жаңы жылдык жасалгалоонун негизги максаты көрүнүктүү жарык берүү. Ал дагы курулманын көрүнүшүн бузубастан анын кооздугун гана баса белгилеп турат. Эгерде сиз байкаган болсоңуз, бизде имаратта баса белгилөөлөр, арка бар. Ар бир түркүк мында болгон сары кооз жарыктар менен белгиленген. Башкача айтканда, биздин кире бериш тообуз абдан кооздолгон. Биздин балатылар дагы, алар жылдан жылга бой көтөрүп бара жатат. Биздин дарбазалар кооздолгон. Аймак боюнча бизде пирамидалар бар. Ал жагы архитектуралык ой чабыт. Ошол пирамидаларда алмалар өсөт. Тешелүүлүгүнө жараша ошол алмаларды биз жарык кылып коебуз, кооздойбуз. Ал эми кышкысын кар жатканда анын бардыгы укмуштуу жана кооз көрүнөт. Биз жылуу жана жумшак түстөрдү тандайбыз. Анткени ал жаңы жылдык көңүл берип, ар дайым шаар жасалгасына ширелишип келет. Бул СКБ-нын иш алып баруу өмүтү стрит ритейл деп аталат. Ал бардык ресторандар жана башка уюмдар бир имаратта турбаганы, болгону өзүнчө курулган, бирок ошол эле учурда өзү менен бирдектүү концептуалдуу композицияны берип келгендер. Ошондуктан дүкөндөр боюнча променад аткаруу үчүн кандайдыр бир соода аллеясы аркылуу өтүү зарыл болот. Анда Рождество жарманкесин жолуктуруп, муз аянтына ысык кофе сатып алып, тамактанууга боло турган фургон жана үйлөрдү кездештирүүгө болот. Бул жагымдуу чөйрө дагы кышкы майрамга кооздоонун бир бөлүгү жана даярдыгы болуп саналат. Хан сарайдагы муз аянт бул салт болуп калган. Аны биз жылда коюп келебиз. Анткени биздин меймандар күтүшөт.
Себеби биз кайрадан эле майрамды үй-бүлөлүк катары уктайбыз. Үй-бүлө баалуулуктары биз үчүн маанилүү. Меймандар үй-бүлөсү менен эс алганы келишет. Биздин өнөктөштөрдө сыяктуу эле биздин музаянтчада дагы. Ошондуктан жылдан жылга биздин музаянт бул жерде турат жана меймандар аны күтүшөт. Анан дагы өз эс алуу күндөрүн деги эле ар бир күнүн бул жерде эргүү алуу менен өткөрүп келишет. Убактысын мыкты өткөрүшөт. Комплекстин аймагында бир нече ар түрдүү ресторандар орун алган. Бирок өзгөчө көңүлдүү салттуу Италия ашканасынын бул имараты бурдуруп келет. Дизайндын көз карашынан алганда ал классикалык ресторан. Анда бардык маанисинен алганда жарыкка басым нукталып орнотулган. Дубалдары жана шыптары Италия сүрөтчүлөрүнүн жаратмандыгына толтурулган. Романтикалык образдар, бийик шыптар, монументалдуу формалар жана French Empire стилиндеги мыкты асма шамдар. Картинаны дагы майрамдык кооздоо толуктап турат. Ал интерьердин тышкы келбетине тоскоол болбой, ага жагымдуу ширелишип турат. Кире беришинде меймандарды кооздолгон балаты тосуп алат. Андан аркы бөлмөдө балаты бутактарынан жана жылтырактардан жасалган саат түрүндөгү салттуу композиция. Бирок жасалгалоодогу негизги бөлүк болуп, башкы залдагы укмуштуу 3D дизайнында кооздолгон жана шам шоусу менен шып саналат. Вообще любое оформление, да, и любого зала, а у нас оформлены не только залы, но и даже коридоры. Дегенкиси, кайсы болбосун залды, кандай болбосун жасалгалоо. Бизде жада калса кирүүбериштер кооздолгон. Ал албетте биринчи кезекте сүрөтчүлөрдүн иши. Жана бул жерде менимче негизги татаалдык. Бул карманып күтүп алуу зарыл болгон көркөм стиль сезими. Ал эми аны кандайдыр бир өз алдынча жана бардарлуу жасалга катары киргизүү. Банктардын, ар кыл ишканалардын жана бизнес борборлордун имараттары дагы жаңы жылдык жасалгасыз калган эмес. Алар жылтырак жана неон жарыктарына кийинишкен. Анан бул декорациялар кыйла токтоо стилде аткарылганы менен аларды кооздоп чыгуу боюнча иштер да кыйла масштабтуу өткөн. Недели, рабочие недели, примерно по... Кооздоп чыгуу бир жума аралыгында жүрдү. Бул жерде 12 адам күнүнө 10-15 сааттан иштеп келишти. Жүрүмдү толук көзөмөлдөп турган менеджерден, дизайнерден өзүн кошо алганда. Альпинисттер менен байланышты жакшылап кармоо үчүн рациялардын жардамы менен иш алып барышты. Чтобы как спокойно общаться с альпинистами. Бул бизнес борборду кооздоонун негизги жагы 40 метр бийиктикте орнотулган. Бул соода сатыктык көп кабаттуу имараттын ар бир балкону. Ошондой эле архитектуралык курулманын бүтүндөй 200 метрлик кырбуулары дагы жарык берүүсү менен кырдалган флекс неондон көшөгөчөлөр деп аталганында. Жалпы жонунан мындай кооздоп чыгуу үчүн 10 чакырымдан ашык жанма, жылтырак жана иллюминациялар талап кылынган. Ушундай жарык берүү кырдоосунан улам имарат жаңы түстөр менен гана кооздолбостон, коңшулаш боз имараттар ичинен айырмаланып чыга келген. Анан дагы өзү орун алган көчөнүн дээрлик ар кыл бурчунан кыйла байкаларлык. Жаңы жылдык декорациялар шаардыктарда майрамдык маанайды гана калыптандырбастан туристтердин көңүлүн дагы буруп келет. Анын өзү мегаполиске оңтойлуу абройду алып келип, шаардык бюджет үчүн олуттуу экономикалык натыйжага ээ болот. Дүйнө жүзүндө Рождество майрамдарына эң кооздолгон шаарлар рейтинги дагы бар. Аларга туристтердин баруусуна сунуш берилет. Бул тизме жыл сайын толукталып жана редакцияланып турат. Мында декорация жаңы жылдык иш-чараларга даярдыгынын негизги көрсөткүчү эмес. Башкача айтканда, атмосфера күйүп өчүп турган шамдарды илүү менен гана эмес, музаянтчасы менен дагы жеткирилет. Бул глинтвейн ичүү деген салт. Бул Рождество жарманкелеринин салты. Эми башкача айтканда, бул бүтүндөй компания, бүтүндөй индустрия, бүтүндөй программа. Алар адамды жылына бир гана жолу белгилүү бир куунактыкка чөмүлтөт. Анан дагы ага шаарлар абдан олуттуу мамиле кылышат. Батыш өлкөлөр үчүн кыйла салттуу болуп келген жаңы жылдык жарманкелер бир нече жылдан бери Алматыда дагы өткөрүлүп жатат. Аларды ири соода борборлору, сейил бактар жана шаар аянтчаларынын аймактарында уюштуруп жатышат. Бул жерде көбүнчө майрамдык өз белгилер сатылат. Жандуу жана жасалма балатылар, таттуулар, азембелектер. Мындан тышкары ушундай болгон убактылуу базарлар өзүңдү хендмейд чебер катары көрсөтүп алууңдун мыкты мүмкүнчүлүгү.
Анткени майрамдық гүркілерді тоқылған кийімдерді өз қолы менен чоғылтылған жаңы жылдық жасалғалар, балаты қоздықтарын, үйде жасалған имбир таттуысын жана башқа көп нерселерді жолықтыруға болот. Ал жон ғана жарман кемес, ал қандайдыр бір жигердүүлік, ал сейілдеп алуынын, ошол эмоцияларға гириптелүүнүн, кошумча кымбат эмес, болгону таттуу, же болбосо блинтвейн, же кандайдыр бир таттуу токош, же жумшак оюнчук болушу мүмкүн болгон белек сатып алуунун өзүнчө шылтоосу. Тагыраагы алар импульсивдик сатып алуулар. Сен ойлонбойсуң, аны сатып алам деп, ал эми аны көргөн кезде кандайдыр бир жагымдуу нерсени сатып алгың келет. Шаарларда майрамдык атмосфераны түзүү менен административдик, мамлекеттик жана соода-саттыктык уюмдардын өкүлдөрү гана эмес, жашоочулар өздөрү да алектенишет. Дүйнөнүн айрым шаарларында шаар жашоочулары коңшулары менен мелдештерди да уюштурушат. Ким өзүнүн үйүн мыкты кооздойт деген. Мисалга алсак, Нью-Йорктун райондорунун биринде ошондой болгон шаар бөлүгү жалпы архитектурада өзүнчө майрамдык инсталляция болуп эсептелет. Ал борбордук сейилбактан кем калбастан өзүнө туристтерди тартып турат. Ал жакта шылкунчик, кардан киши, Санта-Клаус менен катар эле кандайдыр бир ырларды аткарышкан, бийчилер, механикалык куурчактар пайда болушу мүмкүн. Ал ушунчалык сонун, ошонтип 2-3 жума аралыгында ошол Рождество жасалгалары үйлөрдө, кире бериш топтордо, бакчаларда турган кезде Нью-Йорктуктарды айтпай эле коёюн, ар башка өлкөлөрдөн адамдар ага суктанууга, көрүүгө жана майрамдык маанайга сүңгүп кирүүгө атайын учуп келишет. Акыркы мезгилдерде Алматы жашоочулары андай деңгээлде болбосо дагы, ошол багытты дагы колго алып келе жатышат. Анан бир нече жыл мурда үйлөр менен батирлер негизинен ичинен эле кооздолгон болсо, бүгүнкү күнү жеке жана көп кабаттуу үйлөрдүн сырткы келбетинин кооздолуп тургандарын көп кездештирсе болот. Нурпейсовтор үй бүлөсү дагы артта калбайт. Алардын турак үйүндө өз коттеждерин кооздоо көптөн бери салтка айланып калган. Биз бул жерде 12 жылдан бери жашап келебиз. Анан бул жерде мындай салт бар. Ар бири өз үйүн кооздойт. Азыр болсо биз өз үйүбүздү кооздоп баштадык. Бирок акырына чыга элекпиз. Биз жаңы жылда балдарыбыз дегенкиси өзүбүз деле кандайдыр бир сыйкырдуу үйдө жашап жаткандай сезишин жакшы көрөбүз. Ошондуктан кооздойбуз. Үйдө бардыгы жаңы жылга карата кооздолуп чыгат. Анан биз кечинде бул жакта кыдырып сейилдегенибизде жаңы жыл келгендигин сезе баштайбыз. Дал ушондуктан биз бир нече ирет жаңы жылды башка жакта тосконго аракет кылып көрдүк. Бирок баары бир бул жактан мыкты жери жок экен. Нурпейсовтор үй бүлөсүнүн башкы балатысы кире бериш алдында көрүктүү турат. Жаңы жылдык жасалгалоодо дал ушуга басым жасалган. Салабыз, уулум кайчылаштырып, алардын ортосунан аба өтүп, жалындын чыгышы жакшы болуш үчүн. Мээ тамыз. Биз бул үйдү сатып алып жатканыбызда, биз үйдүн алдында балаты турганын көрдүк. Бул үйдө 12 жылдан бери жашап келебиз жана ал жакта бир эмес 2 балаты бар экен. Алар жоорулушуп өсүп калышыптыр. Дал ошондуктан ал абдан калың, анан дагы бул балаты биздин балдарыбыз кантип өсүп жатканынын күбөсү дагы. Анан дагы ал эң башкысы биздин кире бериш алдындагы балаты. Ал өстү, анан ал биздин үйдөн да бийик болчудай. Анан ал биз үчүн дагы үй бүлөбүздүн, биздин тынчтыгыбыздын белгисиндей. Ошол тирүү дарак биздин очоктун сактоочусу. Үйдүн кожойкеси айткандай, бул жерде жөнөкөйлүккө артыкчылык беришет. Гүлшат алардын үй бүлө уясында 2 аймакты гана, ашкана менен мейманкананы гана кооздошкондугун белгилеген. Акыркысында башкы элементинен болуп от саналат. Жагымдуу кышкы кечтерде анын жанында бүтүндөй үй бүлөсү топтолот. Биз очокту анча көп тамызбайбыз. Демейде жаңы жылда эле. Ошондо биз бардыгыбыз отуруп бир нерселерди айтып берип, жыл ичинде эмне болгонун жетишкендиктерибиз менен бөлүшөбүз. Андан кийин Аяз ата белектерди алып келет. Биз бардыгыбыз кубанабыз. Демейде ошондой. Айрым учурда жөн гана олтуруп алып сүйлөшүп, убакыт өткөрүү үчүн гана отту тамызабыз. Жаңы жылды кайдан гана тоспогула, үйдөбү, шаардын башка аянтындабы же ресторандабы жакшы көңүлдүү сизди курчап тургандар түзөрүн,
анан алар жакын адамдар менен достор гана эмес экенин эстен чыгарбагыла. Анткени жаңы жылдык түндүн сыйкыры, жанма жылтырактардын жалтылдаган жалындары, укмуштуу балатуу оюнчуктары жана иллюминация жарыгы сыяктуу сыйкыр учкундарсыз болбостугуна макулсуздар да. Ошондуктан кышкы эң башкы майрамга ушунчалык кылдат даярдыктар жүрүп жатат. Мында өлкө деңгээлинде сыяктуу эле ар бир үй бүлөдө дагы.